Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз Москва шаарында иштеп жүрүп, документиңиздин мөөнөтү бүтүп, кирди чыкты кызматына муктаж болсоңуз, заманбап автоунаа менен Москвадан Казакстан чек арасына көп жылдан бери каттап, жүргүнчүлөргө ишенимдүү жана арзан кызмат көрсөткөн Бека мырзага кайрылыңыз. 24 саат бою WhatsApp же телефон аркылуу кайрылсаңыз болот. Номери: +7 903 122 58 00, +7 977 113 29 28, +7 925 451 96 76. Метро Автозаводскаядан кетет. Ассалому алейкум! Азыр мен биз сиздер үчүн авторынок Ош Жапалак унаа базарын тартып көргөзөбүз. Ош Жапалак унаа базарына келдик. Анда эмесе биринчи эле Жигули автоунааларынан баштайбыз. Так, көбүнүн ээси жок го дейм. ВАЗ Лада 2107 үлгүсү, 06 экен, адашып кеттим, эсип коесуздар. Ассалому алейкум! Баасы канча болуп атат? 180. 180. Так, ВАЗ Лада 2106, 2002 жылы чыгарылган, 1.6 объем, 7-8 литр расход, механика. 180 дедиңиз, а? Болушу канча болот? Салондон айдап алайынбы? Ички абалдары. Так, номерин болсо, азыр номерин көрөбүз. Номери 507 менен 77 10 10 номерине чалып байланышсаңыз болот. Болушу канча экен, ошону айтып койсоңуз, көрсүн элдер. Сен келип алып, башым байланып албаганмын мен. Жок, эми элдер көрсүн. Кетсем, тоңотор жер. А, болду. 160 000 экен болушу. Бизде мына. Сиздин да машинаңыз барбы? Каерде? Болсо тартып коелу. Азыр кийинки автоунаага өтсөк, анда эмесе дагы бир. Так, 2005 экен. 06. Ассалому алейкум. Баасы канча болду? 100. Так, баасы 100 000 сом экен. 2005 жылы чыгарылган, 1.6 объем. 7-8 литр расход, механика. 79 менен 97 00 81 номерине чалып байланышсаңар болот. Баасы 100 миң сом. ВАЗ Лада 21 06. Анда эмесе кийинки автоунаа бизде гана. Көбүнүн ээси жоктугуна байланыштуу машиналардын катарын көрсөтөбүз. Азыр моуну көрөлүчү. Ассалому алейкум. Баасы канча болду? 90. ВАЗ 07, 2003 жылы чыгарылган, 1.6 объем, газ бензин, 7-8 литр расход, механика. Газ бензин экен. Баасы 90 000 сом. 90 000 сом. 553 менен 20 30 25 номери ээсинин. 90 000 сом экен баасы. Багаж жактарын тартып көргөзсөк азыр. Багажы мына газ экен. Газ. Кийинки автоунаалар бизде азыр Нива үлгүсүнө автоунааларга баралы. Хаммер. Ассалому алейкум. Баасы канча болот? 255. Так, 255 000 сом экен. 99-жылы чыгарылган Нива. Айландырып айландырып тартып койдум. 255 000 сом. Ютубка. Нива. Могу тарткычтары дагы бүт баары бар экен. Тайга, тайга. Тайга экен. Мотор Тайгабы? Ошондо? Мотор Тайга. Болду, ошол жерденби? Бунун ценасы жазылып тур. Исузу машинасы. А? Исузу. Көрсөң. Азыр кийинки автоунаа азыр. Жок, нелери жок. Ким ал? Кимден экен? Баасы канча болуп атат мунун? Жылы канча? 96-жылы чыгарылган, 2107. Баасы 100 дедиңиз да баасына? 110 000 сом экен баасы. Баасы 110 000 сом. 07. 110 000 сом кеми бар. Кийинки Нивага өтө берсек, баасы канча болуп атат мунун? 190. 390, 390 000 сом. Нива, 2012 жылы, 1,7 объем, 9-10 литр расход. Пробеги 27 000 километр экен. 390. Канча түшүп бересиз будан? 360 берем. Болуш баасы 360 000 сом экен. Свежий перегон. 553 менен 41 38 83 номери. Болушу ошол 360 000 сом экен. Салондорун тартсаң, салондору. Отуруп алып, бул жерде комфортно отуруп кетсе болот. Так, кийинки автоунаа өтөбүз. Кийинки Ниванын баасын сурайлы. Ассалам алейкум, баасы канча болуп атат? Баасы 250 000 сом. 2007 экен мунун жылы, 1,7 объем, 9-10 литр расход. Бул дагы механика. 557 менен 65 25 45 номери. Муну чалып байланышсаңар болот. Нива, мотор Тайга, мотор Тайга. Ички салондорун атат. Кийинки автоунаа. Анда эмесе биз ага карай улайбыз. Көбүнүн эси жок экен. Көбүнүн эси жоктугуна байланыштуу азыр биз видео жагып атса, лайк басыңыздар видеого. Так, могу машина силерден да эмес экен. Машина сиздикиби? Баасы канча болуп атат? Баасы 180 000 сом экен. Кеми бар. 07, 2008 жылы, 2001, 6 объем, 7-8 литр расход, механика, гидравлика экен моторлору. 552 менен 39 61 96. Канча түшүп бересиз? Канча түшүп бересиз? Эми xohlasan. Өткен кеми бар дейт. Ички жактары, бүт баары колонка, магнитофон. Комфортно отуруп айдап кете берсеңиздер болот. Электромагнитке могу бүт баары. Колонкалар бүт баары бар экен. Так, пробеги канча? 31 000би? 112 000. 112 000 километр экен пробеги. 112 000 километр пробеги. Багаж. Бул эмнеси? Слитер, сабвуфер. Сабвуфер ба? Сабвуфер, слитер. Музыка коюп алып кете берсеңиздер болот. Рахмат. Кийинки автоунаа, азыр улардан сурайбыз. Баасы канча болуп атат? 100 000 сом. 2009-жылы чыгарылган, 1,5 объем. Так, 6-7 литр расход, механика. Баасы 100 000 сом, кеми бар экен. Баасы 100 000 сом, кеми бар экен. Кеми бар, алсаңыздар болот. Номери 553 менен 01 67 01 номерине чалып байланышсаңар болот. 100 000 сом кеми бар. Сом. Бүт баары. Кийинки автоунаа өтөбүз. Кийинки автоунаа бизде азыр, так. Дагы бир Жигулини тартып койсок. Жигули, Жигули дейт. Ассалам алейкум. Баасы канча болот? Так, баасы 120 000 сом. 07, 2011. Алмашуу дагы бар экен буда. 1,6 объем, 7-8 литр расход. Свежий дейт. Свежий келген экен. 755 менен ошка. Так, эки айтайын. 552 менен 25 25 11 номерине чалып байланышсаңыз болот. Ички салондорун көрсөтөбүз. Салондорун тартсаң. Далее. Мына ички жактары, буттарын тартсаң. Мына колонка. Буну канча түшүп бересиң? Болуш ошол. Болуш ошол цена экен. Эгерде алуучулар болсо, ошол номерге чалып байланышсаңар болот. Ушул номерге чалып байланышсаңар болот. Анда эмесе дагы бир машина тартып берели. Дагы бир акыркы машина. Могул 07. Ассалам алейкум. Баасы канча болот? 100. Жигули 07, 1,6 объем, 2002 жылы чыгарылган экен. Баасы 100 000 сом дедиңиз, а? 556 менен 40 40 12 номерине чалып байланышсаңыз болот. Багаж жактан ачыла беле? Багажын тартып койду. Багаждары баарын көрөлү. Ички салондору. Реклама кылып. Ички жактары, ич баары. Ишин турсак болот. Салон жумшак. Ошол номерге чалып байланышсаң болот. 100 000ден канча түшүп бересиз? Кеми бар да, кеми бар. Ушул номерге чалып байланышсаңыз болот. Номерди көрсөтүп кой. Ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Мынаны канчада атасыз муну? 200. Так, 200 000 сом. Жылы канча мунун? Жылы? 2010. Пробеги 70 000 километр экен, а? Пробеги 70 000 километр. 2010. Номериңизди айтып койсоңуз, айтып коеюн. 70 менен 0770 менен 60 11 53 номерине чалып байланышсаңыз болот. Диска, писка, мына китеп полныйлары бар экен. Не болуптур? Экинчи хозяин экен салон. Экинчи хозяин. Жакшы. 200 дедиңиз, а, баасына? Канча түшүп бересиз? 200 000 сомдон 30 000 сом түшүп берет экен. Ошол мен жогоруда айтып өткөн номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Эгерде видео жакса, лайк баскыла жана комментарий жазууну унутпагыла. Эгерде ушундай темптеги видеолорду көргүңүздөр келсе, анда түбүттөгү подписаться баскычын басып.